Фархаттыныкы Фунасы менен Каракол Бишкек жолунда кардарларды ташып үй бүлөсүн багат. Ал акыркы кезде күйүүчү майдын баасы күн сайын 50 тыйындан көтөрүлгөндүгү капчыгын кагып жаткандыгын айтып нааразы. Айдоочу бензин кымбаттаган сайын таксинин баасы өсүп тургандыгын да айтат. Бул бензиндин кымбаттаганы бизге өтө чоң таасирин тийгизип атат. Анткени деген мурун күнүндүк турмушка, күнүндүк жумуштарды бүтүрүш үчүн 200 сомго бензин куйган болсок, азыр 400-500 сомго куйганга аргасыз болуп атабыз. Ошол маселени кандай кылып чечиш керек? Чечүүнүн жолдору барбы? Бул эмне себептен кымбаттап атат? Ушундай эле дагы эле кымбаттай берсе элдердин жашоо турмушу кандай болот? Клиенттер да азаят. Клиенттерге мисалы үчүн бааны көтөрө албайбыз. Бааны көтөрсөк клиенттер нааразы болушат. Ал эми нефти трейдерлер ассоциациясынын аткаруучу директору Канат Эшматов мунай сатуучулардын баасы анын буга чейинки баасына салыштырмалуу. Кээ бир гана жакшыртылган мунай заттары 30-50 тыйынга көтөрүлдү дейт. Анын айтымында күйүүчү майга болгон баа ай сайын өзгөрүлүп турат. Ал эми негизги мунай затка болгон баа кымбаттаган жок. Бизде ай сайын өзгөрүп турат, анткени Россия Мамлекетинин Федерациясынан бизге ар бир айдын биринчи, экинчи баягы күндөрүндө бизге ошол заводдор кайсы баа менен баягы дүң бааларын бизге берет да, ошого жараша анан кийин бизде баалар кичине өзгөрүшү мүмкүн. Октябрь айында 3% көтөрүлдү баалар, ал эми мына ноябрь айында биз эми азыр айта албайбыз, бирок болжолдоп атканыбыз 2-4% тегерегине көтөрүлүшү мүмкүн да. Мунай зат ташуучу компаниянын маалыматына ылайык, жарым жылда эле бензиндин баасы 6.5%, дизелдин баасы 11% жогорулаган. Ал эми анын көтөрүлүшү Орусиядан көз каранды экендигин эскертип, муну дүйнөлүк тенденцияларга байлашат. Бензинге жана бөлөк май күйүүчү заттарга баалар өсүшү бул түздөн түз Россиядагы жана дүң баалар, отпускной дүйн баалар өсүшүгө байланыштуу да. Азыркы учурда Россияда спрос көбөйүп атат. Анткени айрым заводдор ушу май күйүүчү заттарды чыгарылышы азайды да. Ушуга байланыштуу биз ойлойбуз, бул убактылуу нерсе. Кыргызстандын ички рыногуна керектелүүчү май Россиядан ташылып келинет. Россия Кыргызстанга мунай затты бажы алымдарын төлөбөстөн экспорттоого уруксат берген. Ал эми 2018 жылдын январь айынан баштап Кыргызстанга 504 000 тонна мунай зат өндүрүмү жеткирилген. Анын 234 000 тоннасы бензин болсо, 270 000 тоннасы дизелдик күйүүчү май. Орто эсеп менен ар бир ай сайын күйүүчү майдын баасы 3%-дан 5%га чейин өсүп барат. Сүйүнай Тагаева, Азат Муратбеков, Пирамида.